Türk мамлекеттер уюму түрк элдеринин ар тараптуу кызматташуусун көздөгөн бириктирген эл аралык уюм. ТМУ 2009 жылдын 3 октябрында Түрк кеңеши деген ат менен түзүлгөн. Жыл санап уюмдун кызматташуусу бекемделип келет. Речь идет о создании Азыр Түрк мамлекеттер уюму жаңы этапка чыгууда. Буга чейин Түрк тилдүү мамлекеттер уюму болсо, азыр Түрк мамлекеттер уюму болууда. Бул өлкөлөрдүн ортосундагы кызматташууну күчөтөт. Уюмга мүчө 5 өлкө бири-бирине соода-саттык, транспорт, логистика жаатында дагы бирге кызматташуусу жогорку деңгээлге чыгат жана өнүгүү жолуна түшөт. Түрк мамлекеттер уюмунун максаты тынчтыкты жана коопсуздукту, ошондой эле саясий, экономикалык, маданий, экологиялык жана илимий кызматташтыкты чыңдоого багытталган. Кошумчалай кетсек, бул кызматташтык билим берүү, транспорт жана каржы сыяктуу тармактарды дагы камтыйт. Юридика илимдеринин доктору Темир Нурматов биригүү менен көптөгөн ийгиликтерге жете өздөп эсептейт. Многие страны это наши соседи. Түрк мамлекеттер уюму өнүгүү жолунда баратат. Азыр Европа биримдиги сыяктуу эле бул уюмдагы күчтөнө баштады. Ооба, түрк мамлекеттер биригип кызматташуунун бардык тармагында кызматташууга убакыт келди деп эсептейм. Зайнидин Курманов Кыргызстан үчүн Түрк мамлекеттер уюму менен кызматташуунун алкагында транспорт тармагы маанилүү деп белгилейт. Ошондой эле 85 миллион калкы бар, бул уюмдун келечеги чоң. Кызматташуунун бардык тармагында мүмкүнчүлүктөр көп. Экономика Түркские государства составляют примерно Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн экономикасы 1.5 триллионго чейин жетет. Чоң экономика. Ал эми калкы болсо 85 миллионго жетүүдө. Мындай чоң уюмдун келечеги чоң. Азыр уюм тездик менен өнүгүп жатканын көрүүдөбүз. Бул Кыргызстан үчүн чоң жетишкендик. Бул уюмга бардык катышуучу өлкөлөр, анын ичинде Кыргызстанда кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана тереңдетүүгө кызыктар. Бүгүнкү күндө Түрксой, Түрк маданияты жана мурасы фонду, Түрк академиясы сыяктуу уюмдар ийгиликтүү иштеп келүүдө. Телегет Алиев, Мэримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.